Равшан Жээнбековдун кызы эл аралык уюмдарга кайрылды. Депутаттар суу тартыштыгы үчүн мэрди сынга алып, жоокерчиликке тарталы дешти. Берүүдө ушул жана башка кабарлар болот, саламатсызбы. Жалал Абад облусуна караштуу Сузак районунда тамактануучу жай өрттөнүп 2 адам каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Кырсык 8-июнга караган түнү болуп, өрт өчүрүүчү кызматына түнкү саат 2'de чакыруу түшкөн. Өрт толугу менен 5'te өчүрүлгөн. Чайкананын ичинде 2 адамдын сөөгү табылып, милицияга өткөрүлүп берилди. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Бишкекте тамак-ашта массалык уулануу фактысы катталып 10 адам жабыркады. Бул тууралуу оорларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинен билдиришти. Маалым болгондой 7-июндан тарта мекеменин ишин токтотуу боюнча санитардык буйрук чыгып 36 000 сом айып салынган. Азырынча бул тамактануучу жайына байланыштуу тамак-аштан уулануу фактылары боюнча башка кайрылуулар келип түшө электиги кошумчаланды. Социалдык түйүндөрдө эки колуна бычак алып, үйлөрдүн дарбазасын каккылап жүргөн адамдын видеосу тарады. Окуя Бишкекке жакын Восток айылында болгон. Видеодогу адам айылдагы абактан чыккандарды реабилитациялоо борборунда дарланып жаткан айтылган. Жергиликтүү тургундар аталган борбор бала бакчанын жанында жайгашканын айтып, маселени чечип берүүнү суранып жатышат. Учурда аталган киши кармалып, милиция бөлүмүнө жеткирилди. Я стой! Ой, закрывай! Нихуя, именно туда. Абактагы оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун кызы Каныкей эл аралык уюмдарга кайрылуу жасады. Ата-энеси бир убакта саясий куугунтукка кабылып абакта отурганын, 13 жаштагы сиңдиси жалгыз калганын белгилеген. Бир туугандары бийликтин тынымсыз кысымынан улам өлкөдөн чыгып кетүүгө аргасыз болгонун айтып, Жапаров менен Ташиев Жээнбековду үй бүлөсү аркылуу сындыргысы келип жатканын айткан. My mother has nothing to do with politics. The only thing she has ever done was support her husband as any wife would and take care and raise her children as any mother would. Right now, she is in prison and I'm really worried about my mother's health because the conditions in Kyrgyzstan, the conditions in prison in Kyrgyzstan are awful. The reason that the government decided to manipulate and torture my father is because even though he is in prison, he has decided to run for the political elections in Kyrgyzstan. During the arrest of my mother, the authorities decided to ignore that my mother has a 13-year-old daughter who has not reached the legal age and have decided to leave my little sister without her father and mother. And I would like to reach out to the human rights organizations, to the international embassies, and to the human rights advocates to pay attention to my mother's case, to my father's case, and to the situation that is happening in Kyrgyzstan right now. Thank you. Эске салсак, саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаева УКМК тарабынан кармалып 2 айга камак алынган. 7-июнда Бишкектеги Арча Беши конушунун тургундары таза суунун жоктугунан улам Абсамат Масалиев көчөсүнүн түштүк бөлүгүн жаап салышты. Алар бийлик өкүлдөрүнөн маселени чечип берүүнү талап кылышты. Чогулгандар көп жылдан бери мындай нерсе болгон эмес дейт. Бишкек милициясы жашоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн соң каттам жанданганын маалымдады. Мындай болгон эмес да канча жылдан бери. Артым бар, машина толтура. Ал эми соцтук тармакта бүгүн аталган конушка сууну суу ташыгыч унаа менен жеткирип жаткан тасмадагы тарады.
Siz Arça Media redaksiyasının jaңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Parlamentte su көйгөйүн болтурбоо үчүн чара көрбөгөн аткаминерлердин жоопкерчилиги тууралуу маселе көтөрүлдү. Аны депутат Дастан Жумабеков айтып чыкты. Мына бүгүнкү күндө ошол Агордо жакта көп деген микрорайон түшөт деген проекттер бүгүнкү күндө башталды. Алар эртең таза сууга кошулуш керек. А бирок биздин суунун башын оңдобой туруп, андай объектлердин салынышы эмне? Бишкекте жашап аткан элдердин күнөөсү эмнеде анда? Жетекчилердин халатнасына Омазакым жаныш координация жок. Көңүл буруу жок. Мына таза суунун башчысы да айтып атат, мен билбейм деп. Эмнеге билбеш керек? Булар ТЭО-ну жасаш керек. Ар бир объекттин ТЭО-сун караш керек. Суу кошулуп атканда ошого нагрузка кандай болот? Бербегенин бербеш керек. Бирок бере туран болсо, бардыгын расчётун чыгарып турганын бериш керек эле. Мына кемчилик. Кар эрип, суу түшпөй атат, жердин алдына суу чыкпай калды деген бул жөнөкөй эле бүгүнкү күндө мындай жаткан атмаска. Сууну кайдан таап келсе да бүгүн суунун башына тура сууну тапса болот. Бирок ошого жараша инфраструктураны куруш керек. Анан суу болот. Мына бүгүнкү күндүн проблемасы чечилбей аткан. Анан бул жерде туруп алып ар кандай себептерди айтып атабыз баш тартып. Ал эми депутат Балбак Төлөбаев улам улам эле алмаша берген мэриянын кадр саясатын сындады. Улам алмашкан мэр көйгөйлөрдү түшүнгөнчө эле убакыт өтүп кетип жатат, дейт Төлөбаев. Мына Бишкек шаарында суу боюнча мэрлерди алмаштырып атып келген мэр эмне проблема бар экен билгиче эле бир жыл өтүп кетип кайла алмашып кетип атат. Жок дегенде вице мэрлерди алмаштырмай койбойсуңар, ошолор иштесин. Мэр келет дагы вице мэрлердин баарын алмаштырат. Койгула, тийбегиле болбойт десек болбой, Октябрь районунда мусорду менчикке берип салып, Октябрь таптаза болгон районду талкалап, аз эле жерден калып, эми кайра мына тазалык алып атат. Мунун баарына бирөөлөр баа бериш керек да. Бишкекте минтип суу жок, арча бешикте ызычы болуп атса, мэр Сочиде жүрөт. Эми караш керек да элдик ичиндечи. Жок дегенде вице мэрлерди алмаштырбай турбайсыңар, Алмазбек Акунжанович. Алар билет да кандай иштеш керек экен, мэрге жардамчы болот да. Эми ушуну айтыш керек, айт жеткиргиле эми жеткирчү жактарга. Депутат Марлен Маматалиев болсо, биз талкууласак эле мөңгүлөр эрип кетмек беле деген төраганын кечээки айтканын сындап, маселени чечүүнүн жолдорун атады. Орто алыш деген водозабор жетиштүү, жетишсиз болот, туурабы? Сизге как минимум Алмазбек Акунжанович, эми азыр өкмөттөн эч ким жок, сизге кайрылганга туура келип атат. Төрт жер сурашкан. Бул эми жаңы вице-мэр болуп атат. Эки жылдан бери төрт жерди сурап жүрүшөт. Төрт жерди бөлүп берип койгула. Андан сырткары азыр акча бар деп атат, акчасы да жок. Жергиликтүү мэриянын акчасы буга каралган эмес бюджетте. Биз кийинки жылга кийинки жыл дебедимби, азыр 11-де отурум өткөзүп атпайбызбы? Келиңиздер чогуу чечип берип коелу. Баары бизге келет бюджетке өзгөртүүгө. Баары бизге келип уруксат сурайт. Ошону бүгүн эле 11-де эле өткөзүп берип коелу. Эмне үчүн жана мен танапис сурап 11-де деп атам? Келиңиздер 11-де айтыңыздар бизге ачык айкын. Бюджет комитети ошол тийиштүү акчаларды бөлүп берсин. Менин билишимче 100 миллиондон 400 миллионго сомго чейин керек деле. Туурабы? Ошону мына кыска данны так айтып берип коюңузчу. Канча акча керек, канча жер керек? Анан качан бүтөт? Бул однозначно быйылга эмес, кийинки жылга дайындалышыбыз керек. Рахмат, Нурлан Абдрахманович. Бул маселе боюнча бизге Бишкекке негизги жерлер бул Башкара суу водозаборунун жанынан 4 гектар керек. Жана сельский водозаборунун жанынан 3 гектар керек. Контрезервуар водозаборунун жанынан 4 гектар керек. Жана ушундай сыяктуу бизге курууга бир эле скважинаны курууга бизге водозабор курууга жок дегенде 150 миллион толугу менен 500 миллионго жакын каражат талап кылат.
500 milyonga jakın karajat talap kılat. Mına emi karangıstar. Mariyanın bütçesinde bunca akça jok. Kaplajanyaga geçe 10 milyar somdu bölüp berip atabız. Baluk kağızlardı çıkarıp atabız. Dağı bir baluk kağız listi çıkarıp koysak 5'te kol koyuz. Gelinizler 11'de anda ışıl tiştü. Baka piranaçanı 150 milyonun son bugün çeçip bereyle. Oşunu çeçip bunlar. Realdu bizim çeçimiz realdu olsun değil mi de bir iş kıl bereyle biz yardan bereyle. Oşunu çeçimi bugün 11'de çıkarıp verip koyuyor. Bu bir. İkincisi. Değil mi? Almazak mı canınız? Hazır. Tazalık bir su menen su taşıp yürü. Durav. Birok al maşineler jetpeyd. Pajarnıydan, MCS'den bölüp bereyle dağı maşinelerde. Elgici çıkmayı turgan kılaylı. Elge toluk türde kamsı kıl berip turaylı paka. Bugün bari bu maşinayı çeç alıvayız. Бирок чок дене сууну үйүнө чейин, көчө-көчө алып барганга чейин пожарный машинерди задействовать этсек болот. МЧСти буга киргизсек болот. Аны дагы бул мэрия чече албайт. Аны кайра эле өкмөт сиз, Алмаз Акунжанов сиздин карамаңызга келип калат. Жана биз депутаттар эгерде ушундай тийиштүү тапшырмаларды бере турган болсок, МЧСтин машинелерин буга кошумчалык берели дагы элге сууну жетиштүү түрдө жеткизип берели. Кыска сунушум ошол. 30 жылдан бери эмнеге мындай болгон эмес? Буга эрибей калган мөңгүлөр эле күнөөлүү. Эмнеге бийлик элди суу менен камсыз кылууга аракет жасабайт деп сурады депутат Тазабек Икрамов. Кышында кар эрибегенде, муз эрибегенде кышында кандай суулар сууну пайдаланып аттык? Кандай бир мындай тартыштык болбайтты? Былтыры андан мурун эм 30 жылдын ичинде дейин да кандай мындай маселе болгон эмес? Бул маселе көп жылдан бери эле ала арча бешикте келим көрүнүп аткан былтырдагы болгон, бирок былтыр суунун көлөмү көп болчу. Анда мурдакы жылда дагы ушу арча бешикте суу тартыштыгы көрүнгөн, бирок анда биз кичине убакыт азыраак болгон. Азыр болсо бизде суу тартыштыгы мына кескин көрүнүп кетиши ушул быйыл суунун азыраак кириши болуп атат, кирген ушу дарыяларда. Жана суу топтомолордо мисалы биз кыш бою деле ошо толтуруп койгон күндө анын жерин алдына сиңип кетиши 2-3 күндө эле кайра кургап кетет. Себеп дегенде жерге сиңип кетет да. Эми бир эле арча бешиги эмес да, Бишкектин булуң бурчуңдарынын баарынан эле ошо суу маселеси болуп атат да, үйүндө суу жок болуп калып атат, башка болуп атат. Эгерде сиздин ушундай айтышыңыз боюнча, эгерде кар жабай койсо суусу жок калабызбы анда Бишкекке? Ал арада арча бешикте суу берилгенде огороддун суугарып жаткан жарандарды мэрия кызматкерлери үймө-үй кыдырып рейд өткөрүп жүрүшөт. Канча карабайсыңарбы, канча суугарды? Ал дагы Шерлиева көчөсү. Саатты жок деп атат. Мынакей суугатта кайра эле кетип атат ошол көчөдө. Элдин баары тигиндей мындай деп мынатан суугат дегенбиз. Мына саат 9:00 жүрмөйт. Напор нормальный? Бул мына канча бактан үйлөп күчө. Тонна алып суу кетип атат. Кичүүй бада. Дедим жабыш керексиңер, жаап туруп. Кыргызстан суу ресурстары тармагында кызматташууну региондун бардык өлкөлөрүнүн кызыкчылыктарына жооп берген адилеттүү тең укуктуу негизде ишке ашырууну жактайт. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Казакстандагы эл аралык Астана форумунда сүйлөп жатып билдирди. Жапаров суу ресурстары тууралуу сүйлөп жатып, Кыргызстан аны майнаптуу пайдалануу боюнча маселеге өзгөчө маани берерин билдирди. Кыргызстан чоң суу ресурстар түзүлгөн зонада жайгашкандыгы, ошондой эле коңшу өлкөлөр пайдаланган жагдай биздин бүткүл регион алдындагы чоң жоопкерчилигибизди шарттагандыгын өзгөчө белгилеп кетким келет. Кыргызстан бул тармакта кызматташууну региондук бардык өлкөлөрүнүн кызыкчылыгына жооп берген адилеттүү, акылга сыярлык жана тең укуктуу негизде ишке ашыруунун маанилүүлүгүн жактайт. Эске салсак, Казакстандын Астана шаарында Астана эл аралык форуму өтүп жатат. Ага президент Садыр Жапаров катышууда. Бүгүн 8 июнда Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунда мурдагы ички иштер министринин орун басары Курсан Асанов жана анын жакындарына өкүм чыкты. Агалай Курсан Асанов 2019 жылдагы Койташ окуясында милиция кызматкерлери мыйзамсыз жөнөтүлгөн деген айып боюнча акталды. Бирок Асановко Чындык гезитинин мурунку редактору Бейшенбековко кылмыш жасаганы тууралуу жалган маалымат берген деген айып тагылып, бирок жаза белгиленген жок. Белгилей кетсек, мурдагы вице-премьер-министр Жеңиш Разаковдун жактоочусу Курсан Асанов өкүл баласы өкө Жеңиш Разаковду баңгизат сатуучу жана чыккынчы катары көрсөтүшкөн деп арызданган. Бүгүнкү күндүн маанилүү делген кабарлар топтому ушулар болду. Саламатта калыңыз.